Ошон районунун Көк Алма айылында жаңы окуу жылында окуучулар жаңы мектептин босогосун атташты. Биз жаңы мектепке кирип абдан сүйүнүп, жакшы билим алабыз деп ойлойм. Бүт баягы спецкласстар бар, бөлүнгөндөрчө. Бар жок шарты менен эч бир кемчилиги жок мектеп курулду деп айтсак болот. Заман талабына ылайык шарттар түзүлгөн. Лабораториялык класстык бөлмөлөр. 50 орунга ылайыкталган заманбап ашкана, жыйындар залы,